Assalamu alaykum hurmatly körüşçüler. Arabanızlar Beyişki Bagıt kanalı arkulu ayık Ramazan ayındagı 30 gündü 30 okuya degen temanın alkagında kızıktuu, mani, mağızdu okuyalardı aytıp berin ulantabız. Beyişki Bagıt kanalı menen birge bolunuzlar. Бүгүнкү айта турган окуябыздагы пайгамбарыбыздын сүйүктүү сахабасы Абу Хурайра Алла Таала ал кишиге ыраазы болсун бизге айтып берген. Пайгамбарыбыз айтат, өзүнүн жанына өзү залым кылып, көп күнөөлөрдү жасап жүргөн бир киши бар эле. Кийин ал өлүм босогосуна келген учурда балдарына осуят кылып, мен өлгөндөн кийин менин сөөгүмдү өрттөп, андан кийин аны жанчып, майдалап, андан кийин күлүнү талаага сапырып жибергиле дейт. Алла Таала эгер мени кайра тирилтүүгө кадыр болсо, мени алды кийин эч кимди азаптабагандай катуу азаптайт деп осуят кылат. Кийин балдары анын осуятын аткарып, ал өлгөндөн кийин анын сөөгүн өрттөп, күйгүзүп, андан кийин анын күлүн топуракка талаага сапырып жиберишет. Хадистин башка бир айтымында киши осуят кылган учурда менин ошол сөөгүмдүн күлүн жарымын талаага, жарымын деңизге чачып жибергиле деп осуят кылган деп айтылат. Кийин Алла Таала ал кишини эсеп кысап кылуу үчүн кайра тирилткен учурда жерге сенде андан денесинен эмне болсо анын баарына чогулткун деп деңизге дагы ошентип буйрук берип, алар баягы адамдын бардык дене мүчөсүн чогултуп Алла Тааланын асында Алла Таала аны кадимкидей мурдагы келбетине келтирет дагы. Андан кийин сен эмне үчүн ошол өзүңдүн денеңди өрттөп топуракка чачып жибергин деп ушундай кадамга бардың деп сураганда тиги адам сенин азабыңдан корккондугум үчүн ушундай кылдым деп жооп берет. Ошондо Алла Таала анын күнөөсүн кечирет. Бул хадистен алына турган пайда сабактарга кирүүдөн мурда хадисти бир аз тереңирээк түшүнүп алууга аракет кылышыбыз керек. Хадистеги бул кишинин жасаган иши ошол өлгөндөн кийин денесин күйгүзүп анын күлүн топуракка сапырып жиберүү бул ислам дининдеги ислам акыйдасына каршы келе турган, башкача айтканда адамды капырчылыкка чыгара турган иш. Анткени мындай кылган адам ошол адам Алла Таала адамды өлгөндөн кийин аны кайра тирилтүүгө кудурети жок деген бир ишенимде ушундай кылышы мүмкүн. Алла Таала адам баласы кандай абалда өлсө дагы, анын дене мүчөлөрү чачылып жок болуп кетсе дагы кайра өз калыбына келтирип жаратып коюуга кудуреттүү экендигине ишенбегендиктен ал ушундай кадамга барганы бул албетте ислам ишеним акыйдасында адамды капырга чыгарып кое турган иш. Бирок Алла Таала ал кишинин күнөөсүнү кечирди. Себеби кээ бир сөздөр бар адамды капырга чыгара турган, кээ бир амал иштер бар адамды капырга чыгара турган. Бирок ошол сөздү сүйлөп же амалды аткарган адам капыр болбой калган учурлар кездешет. Бул ошол адамдын ошол иш же амал адамды капырга чыгара турган нерсе экендигини билбеген билимсиздик, илимсиздик учурунда гана ушундай болот. Бул адам дагы ошол өзүнүн денесин өрттөп анын күлүн асманга талаага сапырып жибергин деген осуятын айткан учурда бул иштин ошол капырчылыкка бара турган нерсе экендигин билген эмес. Ошон үчүн Алла Таала анын күнөөсүн кечирди. Ал эми бул окуядан хадистен алына турган сабактарга кайрыла турган болсок, Алла Таала бардык жок нерсени бар кылууга, бар нерсени жок кылып кайра жаратууга кудуреттүү зат. Алла Тааланын кудуретинде эч кандай шек жок. Жогоруда биз айтып өткөндөй, эгер адам баласынын денеси күлгө айланып, сапырылып, деңизге же талаага, чаңга аралашып кетсе дагы Алла Таала аны сөзсүз түрдө кайра жаратып коюуга кудуреттүү зат. Мына ушул ишенимди ар бир пенде жүрөгүнө бекем орнотуусу тийиш. Андан кийин бул хадистен ала турган дагы бир пайда. Кайсы бир пенде Алла Тааланын азабынан, Алла Тааланын каарынан корко турган болсо, анда кайра Алла Тааланын өзүнө карап качуусу керек.
Başkaça aytканда, eger bir күнөө кылып жүрүп, ошол күнөөсү үчүн Алла Тааланын карынан корко турган болсо, Алла Таалага тоба кылып, ошол күнөөсү үчүн Алла Тааланын карынан, азабынан өзүн сактагын деп кайра Алла Тааланын өзүнө кайрылуу керек. Бул бир гана ошол азаптан, баледен кутулуунун бир гана жолу мына ушул. Мындан башка Алла Тааланын карынан, Алла Тааланын азабынан кутула турган эч кандай жол жок. Ошон үчүн кандай бир жаман күнөө иш болбосун, сөзсүз түрдө Алла Таалага, Алла Тааланын өзүнө кайра кайтып, Алла Таалага тоба кылыш керек. Андан кийин хадистен алына турган дагы бир пайда. Алла Тааланын ырайымы бул Алла Тааланын каар азабынан жогору турат. Башкача айтканда, каар азабыны Алла Тааланын ырайымы дайыма басып кетет. Бул тууралуу пайгамбарыбыздын Алла Тааланан болгон хадис кодисидеги Алла Тааланын сөзүн айткан. Менин каарымды, менин ырайым жаап кетет деп Алла Таала өзү айткан. Ошон үчүн кандай бир чоң күнөө болуп жасабайлы, кандай бир чоң күнөөгө адашуучулук менен кирип кетпейли, эми менин бул күнөөмдү Алла Таала кечирбейт да деген үмүтсүздүктөн алыс болуп, Алла Таала менин күнөөмдү сөзсүз түрдө кечирет деп кайра Алла Тааланын өзүнө кайтып, Алла Таалага тоба кылып, мына ошол күнөөнү кайра экинчи жолу кайталабашлыкка убада берип, кайра ошол күнөөгө экинчи жолу кадам таштабай турган болсок, демек Алла Таала биздин кылган дуабызды, биздин кылган тобабызды кабыл кылды деп эсептесек болот. Ыйык Рамазан айында Алла Таала баарыңыздардын үйүңүздөргө тынчылык, бейпичилик берсин. Билип билбей кетирген күнөөлөрүбүздү кечирсин. Кандайдыр бир чоң күнөө кылып ала турган болсок, ошол күнөөнүн артынан эми Алла Таала мени кечирбейт деп күнөөнү уланта бербестен, Алла Тааланын мээримин чектебестен, Алла Тааланын кечиримин чектебестен, Алла Таала мени кечирет деген ишеним менен кайра тоба кылууну Алла Таала баарыбызга насып кылсын. Кылган тобаларыбызды Алла Таала кабыл кылсын. Рамазан айында баарыбыздын үйүбүзгө тынчылык, бейпичилик берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.